Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Талас шаарында Алтын Казык курулуш строй компаниясы куруп жаткан, поликлиниканын жанындагы салынып жаткан домдон төрт квартира сатыкка коюлду. Үч комнатныйдан эки квартира жана бир комнаталуу, эки комнаталуу квартиралар сатыкка коюлду. Бир бөлмөлүү төртүнчү этаждан 29 000 доллар дейт, 36-45 квадратта. Ал эми эки бөлмөлүү квартира болсо, бешинчи кабатта, 61 квадрат, баасы 46 000 доллар. Ал эми үч бөлмөлүү квартиралар болсо, үчүнчү кабатта, анан алтынчы кабатта, квадраттары 72 квадрат, баалары 50 500 доллар дейт. Бул курулуш качан бүтөт деп кызыккан болсоңуздар, 2025 берилет дейт. Азыр ичинде шыбагы жүрүп жатат экен, жакында чатыры жабылат экен. Негизи, туугандар, бул жерде локацияны аябай жакшы билесиздер. Центральный парк, бул жагында поликлиника, бул жагында чоң мечит салынып атат. Ошондой эле базарга да жакын, центральный отопление. Бул жерде үйүңүздөн чыгып эле бул паркта сейилдесеңиз болот. Жаңы аттракциондор менен дагы биздин парк дагы аябай жакшы оңолот деп атат. Бөлүп төлөгөнгө эмес, туугандар, жакшылап түшүнүп алыңыздар, бул собственниктен аласыздар. Мындайча айтканда, бир колдон өткөн адамдан наличка сатып аласыздар. Кызыккандар болсо, төмөндөгү экрандан номерге чаласыздар.